Assalamu alaikum, hurmatly Moskvada mekendештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москвага бар туугандар. Мына биз МТШге жөнөдүк. МТШге такси заказ кылсак, өзүбүздүн жердешибиз Лейлектен болот экен. Өзүбүздүн УКБызга заказ чыкты. Азыр учурда биз ошол жолду кыскартканча сүйлөшүп, таксиде иш кандай болуп атат, негизи эле Москвада движение кандай болуп атат, ошол боюнча кичине маек алып берейин туугандар. Азыр учурда биз Желли Атласта отурабыз. Комфорт, же плюспу? Экөө тең. Комфорт плюс экен. Иш кандай болуп атат, эмне болуп атат, ошол жөнүндө кичине кыскача баяндап маек кылып кетебиз. УКБыз айтат, бетимди тартпай эле коюң, уялам дейт. Ошондуктан жолду тартканча эле сүйлөшүп кете беребиз. Ассаламу алейкум, кандай укам? Алейкум ассалам, жакшы өзүң? Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы. Жакшы. Кыргызстан кайерден болосуң? Баткенский область, Лейлекский район, город Разахов дейт. Разаховдун шаарынан, шаарбы, шаарчабы? Шаар. Жакшы. Иштер кандай болуп атат? Таксиде кандай болуп атат? Заказдар мынабу акыркы күндөрү негизи эле баалар кымбаттады деп уктук. Ушул какой-то бир көтөрүлгөнү билинип атабы? Кандай болуп атат? Заказ көтөрүлдү дейт, бирок сиз айтканда баягындай коэффициент кичине түшүп калган. Мен өзү комфорт плюс машина плюс айдаш керек. Кээ бирде комфортто кошуп айдап жүрөбүз. Плюска заказ онча түшпөй атат. Основной комфорт иштеп атасың да? Экөө тең күйүктө. Кээ бирөөлөр комфорт плюс айдаса, комфорт күйгүзбөйт. Мен экөөүн тең, потому что машина арендадан капташ керек. Жакшы. Не болсо да өзүгө иштеш керек ошон. Арендадан таксопарктан аренда калгансың да, туурабы? Күнүгө канчадан ошондо комфортко? Комфортко 2800дөн плюс. Комфорт плюс бул машина. 2800дөн эсептелет күнүгө. Иш кандай болуп атат? График кандай? Без выходной или кандай? 6-1? График без выходной машинанын арендасы. 7 күн, 7 күн. Жакшы. Өзүбүз эми выходной кылыш үчүн бир күн арын кичине иштеп коюп, алдын ала төлөп коюп, дем алса болот. Ясно. Мени канчадан бери иштейсиң? Именно ушул комфорт менен канчадан бери иштеп атасың? Мен дайса 5-6 ай болуп калды. Негизи комфорт плюскө экзаменден өтүп калганга 1 жылдан 2 жыл болуп атат да. Экинчи жыл почти. Бирок кээ бирде эконом көбүрөөк айдап жүргөнбүз да. Баягы айырмасы кандай десе болот. Мисалы үчүн комфорт плюс айдап туруп 3000 аренда берип, 2008 аренда берип. Ушул акчаны тапсаңыз, экономда да арендасы 1800 болуп туруп, ошол пулду таап каласыз. То есть айырмасы ошол болуп калат. Ошондо экономдо заказ көп болобу же комфорттобу? Экономда заказ көбүрөөк. Көбүрөөк, Бирок комфорттун акчасы кымбатыраак. Кымбатыраак, километраж аз и баягы немен кандай десем? Азыраак кыйналасың. Машина жакшы. Машина жакшы. Азыр мына жили канчанчы жылга? 23. Почти жаңапсың. Молодец. Кытайский машиналар кандай болуп атат? Мындай ушу минип атасың, канчадан бери минип атасың мына жилини именно? Именно машинаны канча 10 күн, 12 күн болду. Баягыдай немелер жакшы эле жүргөнү, комфорт, мынабу ичидеги климат контроль ары бери дегендери жакшы эле иштейт экен? Жакшы эле, комплектация баягы немеде бул. Өтө жакшы эмес, средний. Таксиге неме кылып алышкан. Удобство для водителя. Таксиде жүргөнгө бүт нерсеси бар. Люк кереги жок бияка. Неме жок. Камера заднего вида бар, болду. Калганы уже керек эмес. Өтө жакшы. Обогрев бар, бар. Ошо машина тарта жакшы. Баягы Европанын машинасы менен айырмасын билесиң да, мисалы Европа эмес, основной эми экономдо болсо Toyota минип жүрдүңөр да. Camry, Kia минип жүргөнбүз да. Биз Skoda айдайт элек. Китайскинин айырмасы бар экен же почти жакшыбы мынау немелери? Условиялары жакшыбы? Машинанын тартыштары баягы эмелери жакшы эле? Жакшы, тартышы жүрүшү. 1.5 да объем туурабы? 1.5 турбо да. Турбасы бар, турбасы бар. Жакшы. Анан Москвада негизи канчадан берисиң?
15'ten beri de kelip ketip жүрөбүz. 9 yıldan beri başı yok ekesin ha? Barıp gelip. Жақсы. Bala çakaşı yok da? Жоқ, Кыргызстанда. Kırgızstanda. Баягы өткөндө рейдтерде, таксилерди өтө катуу текшерди деп уктук да, ошол текшергенде баягы пассажирлар да текшерди деп ошондой учурлар болдубу? Кандай болду? Токтоткон учурлар болдубу? Рейдтерде. Рейдтерде тосот, ошо водитель бизден путевой лист кармап, водительский кармап, регистрация сурайт, ошол маалда и пассажирди заодно. Пассажирлар да сурап атты да? Полный пассажирди сурап атты. Пассажирларды алып кетип калган учурлар болдубу? Документинде болду? Кандай болду? Менде бондой болгон жок. Мен кармаган учурда в основном гражданиндерди менен кетип аткан маал болгон да, то есть. Аны дагы текшерип атат ДПСтер жолду. Олар каршерингди баягы кармаган. Каршерингдер да? Основной каршеринг таксиде олар. Bizde тосот регистрация базада болсо да путевой листтин саатыга карайт, канчада чыкат. Документтериң жакшы болсо кеңири жүрө берет экенсиң, да? Кеңири жүрө бересиз да. Өзүңүздөн зависит да, бир жерде косяк этсеңиз, нарушать этсеңиз, өзүңүздө ошо да. Нарушать этсең жооп бериш керек. Нарушать этпесең жөн эле жүрө бересиз. Адам өзүнөн зависит этет дегин. Жакшы. Ошондо аяга кандай болуп атат? Иш, мисалы, акчасы грязным кандай болуп атат, чистым кандай болуп атат? Именно мына комфорт плюста. 150 барбы чистый? Жок, 150. 150ге чыкпайбы? Жок. Арендалар да бар да? Аренда бар, бензин бар. Кээ бир жерлерде штраф келет. O штрафты мен өтө жакшы айдайм, штраф кебейт деген жер мына препятствие болсо да, мен азыр мына калсаңыз мен бузуп чыгып атам, полосаны. Бузганга туура келет деги. Бул Камера турса сразу жазылат. келип калат да, эми кээ бир жерлерде мына менде нарушать этсем келет деп эч ким билбейт да. Кээ бир жерде камера бардыгын эстеп каласыз, кээ бир жерде жаңы койгула аны көрбөйсүз. Ошон үчүн штраф да келип турат. Комфорт плюс комфорттун немеси Москванын ичинде заказ кылып отурушат кафеде да эми. Чыккыча баягы күтүп туруш керек да. 3 мүнөт, 4 мүнөт, 5 мүнөт. Ошон үчүн место парковка келип калат. Не положен жерге тура койсоңуз, олар кегече неме болот. Ошол маалда штраф келет да. Чоно токтоп 5 мүнөттө чыксаң, алып кетип коем деп ойлойсуз. Ошол маалда штраф келип турат. Штрафтардан этият болуш керек экен да. Койгондо да ошо парковкадан да көбүнчө келет экен да. Баягы парковка 5-10 мүнөт, 15 мүнөт бекер деген жерлерге туруп калабыз да көбү бирде. Күтүп деген. Ошо биз кандай десек болот? 15 мүнөт турган кезде биз өзү ойлойбуз да 15 мүнөткө чейин келбейт деп. Ошондо биз качан келип турганыбызды да билбейт о. Кишилер тартып жүрөт да. Ошол тартып кетет. Олар тартып кеткенден кийин уже 3000, 5000 келет да. Түшүнүктүү. Ошон үчүн таксиде мынча иштейм, мынча эмес, ол мындай үйгө салганыңыз эсеп. Шуну күнүгө примерно 3000, 5000ге чейин чыгарылса болобу? Болот. Эми адам өзү жакшы иштеп, жакшы жүрүп, биз азыр саатыны карап. Кээ бирөөлөр жаман үйрөнгөн да, коэффициент деген нерсечи. Коэффициент деген нерсеге үйрөнгөн да дейм. Коэффициентке үйрөнгөн. Баягы бир жерге мисалы үчүн биз коэффициент 700 барган жерге 1000 сомго барабыз деп күтүп калабыз. Бирок саат ишке чыккан бойдо мисалы үчүн күтүп калабыз ошо коэффициентте, коэффициент жок экен. Подряд иштебейбиз да. Коэффициентте заказ жакшы чыгат. Акчасы жакшы. Жакшы. Ошол маалда күтүп калып кээ бирөөлөр коэффициент менен так 12 саат цел коюп саат туруп. Кадимкидей иштесе деген убактысы менен. Жакшы. Эми ар ким ар кандай. Мисалы үчүн мен өзүмдү эсепке алсам, мен саат турбайм. 9-10дорго уйкуну бышырып чыгып, ошол маалда 12 биз 1 болуп калат, үйгө кайтып келгенче.
Tünü iş yaxşı bolot, gündüzbü? Gündüz işlegen adamga gündüz yaxşı bolot. Biroq sistema şondoyki har kim misal üçün den işlegen водительде, ночь işlegen водительде заработогі бирдей эле. Бар ошондой теңдештирип бөлүп коет деген. Окшоштуруп. Күндүз күнү кандай десе болот? Күндүз күнү километраж аз болот, пробкада турган сайын да. Мисалы үчүн ояктан 5-6 километрге жүрүп каласыз. Түшүнүктүү. Майли. Бирөө чалып калдык ошо. Иштерге ийгилик анда. Биз да жетейин деп калыппыз, 3 мүнөт. Майли, иштей бергиле, жакшы иштей бергиле. Шашпай айдап бардыбыз мекенге жетишти, насип этсин. Аман болуңуздар туугандар. Москвадагылар бөтөн жерде жүргөндөр айрыкча. Чек ара маселеси боюнча Мухиддинге кайрыла бересиздер. Номерлер экранда. Ана акам. Адам бир ичинде